Мен Кубанычбек кызы Аида, №94-жалпы орто билим берүү мектебинин сегизинчи классынын окуучусу. Жусуп Баласагын, Кут алчу билим. Пайгамбардын жакшы сыпаттары туурасында. Мээри түшкөн эгемдин жалгыз сага, эл ичинде жакшысы да, асылы да. Ошондо караңгы түн жарык болуп, ал жарык сага түштү куштай конуп. Ал эми баятымдын кабарчысы, ошондон ыйык жолго кирдиң ушул. Унутуп атасын да, энесин да, улантты ак кызматын мусулманга. Күндүз ичпей, түндө жатпай ак урду, бир сен үчүн Жаратканга жалынды. Азап чекти ал сен үчүн сыйынып, сенде милдет ишиң өтө тик туруп. Ал дайым үммөтүм деп азапты жеп, тиледи тозок отун кечпесе деп. Сен үчүн азап тартып кечкен тозок атаңдан, энеңден да кымбат болот.